içineği ne sözün olmuş gerek baldan. Baldan koyt da. Ay eşesi ol boyt. Eşesi bol boyt demesin lan. Bolup bol aktaydı. Талас облысынан келип дарыланып жаткан Нурбек Боронбаев эхнококос оорусун 5 жыл мурун жуктуруп алган. Оору билинбей организмде өсүп өнө берген. Коюп койсоюз. Мал көп болуңуз өзүң да. А кон пол жубайдын жана сөйгөнөч. Обязательно перчатка ору. Резной. Ошондой менен жазып кесине коюш керек да. Өкүнүчтүүсү илдет чуккандан кийин эле дароо байкоого болбойт. Митегурт адамдын организмине түшүп, тийиштүү бир органды отурукташып, ал чоңойгонго чейин оорунун белгилери билинбейт. Эхнококос оорусун дарылоо жолу бир гана операция. Жыл сайын бул оорубуз күчөп атат. Эң өкүнүчтүү нерсеси ушул жаш улан кыздарга жугуп, ушул улан кыздар кайрылып атат да. Мынакей көрдүңөрбү мына ушул курт ошо. Ушул анан эге ушул жанага малда ушул болот да, анан итке тийгенде анан барып иттер муну жегенде анан неметет. Эхнококос дарты кичинекей тасма курттарды жараткан митегурт оорулары. Бул митегурттарды алып жүрүүчүлөр болуп, ит, карышкыр, чөө, түлкү жана башкалар эсептелет. Колдон келишинче өзүңүздөрдүн иттиңиздерге паспорт жазаттырып, жылына бир жолубу, эки жолубу ветеринардын кеңеши менен дарылантып туруңуздарды сунуштайбыз биз. Дарыгерлердин айтымында эгерде үйдө ит, мышык багылган болсо, ветеринардык кызматкерлерге кайрылып, кеңеш сурап, дарыларды алып берип туруу зарыл. Мал союлган кезде боор, өт жабыркаган болсо, аны итке, мышыкка бергенге болбойт. Ошондой эле жер жемиштерди таза жууп жеш керек. Эхнококос эң негизи колдун кир болуусунан дагы жугат. Оорну алдын алуу үчүн эң жөнөкөй жеке гигиенаны сактоо зарыл. Жаркын Желдиңбаева, Алмаз Нурманбетов, Коомдук Биринчи канал.